Салам. Бул жакта аябай шаңдуу башталып кетти, себеби эфирге бир төрт беш жолу кирдик. Аябай бир аз техникалык каталыктар болуп калып атат, ошондуктан күлүп атабыз. Достор, барыңыздарга чоң салам. Заман таксопаркына кош келиңиздер. Кудай буюрса, 10 автоунааны жана ошондой эле 100 телефондорду сиздерге ойнотобуз деп сөз бергенбиз. Азыр болсо экинчи автоунааны ойнотуп жатабыз. Жакында эле биринчи автоунааны ойнотконбуз. Биздин Заман таксопаркына Россиянын бүт шаарларынан кошулсаңыздар болот. WhatsApp номерге чаласыздар дагы, бир 5-6 минуттун ичинде эле кошуп берет адистер сиздерге. Анан путевой листтер акысыз болгону. Заман таксопаркынын пайызы 2%, башка таксопарктардай эле. Мисалы үчүн, автоунааларды коюп туруп, анан процентин да көбөйткөн жокпуз. Ошондуктан ойлонбостон өзүңүздөрдүн мекендешиңиздер ачкан, мекендештериңиздер ачкан, өзүңүздөрдүн уулуңуздар ачкан таксопаркка кош келиңиздер. Азыр болсо бул жакта жакшы иштегендер болгондо кандай? Мисалы үчүн, бир айда 15 күндөн ашык иштегендердин тизмеси бар бизде. Мисалы үчүн, 500дөй водительдер бар, алардын арасынан 65и бир айда 15 күндөн ашык иштептир. Ошолордун бул жакта тизмеси. Азыр болсо 11 адам байгелүү болот, кудай буюрса. Биринчи 10 адам ушундай видео регистраторлорду утат. Ал эми андан кийин болсо автоунаа, Honda Civic автоунаасы. Буга чейин Hyundai Solaris автоунаасын ойнотконбуз. Азыр болсо бияктагы байкелер, агалар, достор келген, биздин паркта иштеген, ошолор өздөрүнүн тизмелерин алып туруп, бул жака капсулага салып берет. Капсулага салганыбыздын себеби, баары окшош, баары бирдей. Анан бияктан алып туруп, ким чыкса, ошого байгени беребиз, себеби баары текшерилген. Анан эгерде ким автоунааны утса, видео регистраторлорду утса, бул жактагы биздин Заман таксопаркынын программасы турат, келип текшерип алсаңыздар дагы болот. Ошондуктан азыр баштадык. Келиңиздер, агалар, достор, келип өзүңүздөрдүн атыңыздарды таап туруп, бул жака берсеңиздер, салалы. Келиң, баарыңыздар келе бериңиздер. Ооба. Муну жарык керек экен, көз тартпай атат го. Катар номериңиздерди билесиздер да. Жок, аттарын көрүп койсун, өздөрүнүн аттарын. Баары номери менен турат эле. Ким номери канча? Анан, достор, бул жакта азыр өздөрүнүн аттарын салып беришет. Ишеничтүү болуш үчүн атайын ушундай кылдык, атайын бир жерге уюштуруп. Бул жерде Легенда караокесине дагы ыраазычылыкты билдиребиз. Москва бар биз тартып жаткан, жана ошондой эле Мир таксопаркына дагы ыраазычылыктарды билдиребиз, бизге мүмкүнчүлүк берип, жардам берип жаткан. Азыр бул жака салып бере бериңиздер. Бисмилла. Катуураак жабыңыздар, тырс деп жабылат. Мына катуураак жабыңыздар. Өзүңүздөрдү таап салгандар отура берсеңиздер болот, андан кийинкилерин биз өзүбүз тезирээк салып салганга аракет кылалы. Биздин Заман таксопаркта болгону 2% таксопаркка каралган, достор. Ошондуктан ойлонбостон келе берсеңиздер болот. Мен Кыргызстандан атайын келдим, өзүм ойнотуп, ак болуш үчүн. Анан кудай да карап турат, бир эч кандай тааныш билишке, башкага бере турган нерсе жок бул жерде. Атайын ошон үчүн түз эфир кылып атабыз сиздерге. Ушул видеону бүт Россия боюнча таксопаркта иштеген мекендештерге, бир туугандарга WhatsApp'тан жиберип койсоңуздар, бизге дагы чоң жардам болот. Россиянын бүт шаарынан келе берсеңиздер, кошулсаңыздар болот. Бир гана таксисттер эмес, доставщиктер дагы, курьер кызматында иштегендер дагы келип кошулсаңыздар, сиздер дагы толук түрдө машина утканга мүмкүнчүлүк аласыздар. Болду, өзүңүздүкүн салдыңызбы? Бара бериңиз. Мен эките укамкине салып коем азыр. Кел, салышып койгулачы анда мага. Ким? Салабыз азыр мынакей. Кабатка саласыңбы? Болдуңузбу? Иә. Болду. Дагы бир ачкенге карайлы. Ким аты? Каримкул. Зулпукаров. Данияр, сен да салай. Ооба, эфирди көрүп жаткандар, ушундай бизде сонун мүмкүнчүлүк. Биздин таксопаркка келиңиздер, кошулуңуздар, байгелүү болуңуздар. Жөн эле иштеп жүрүп эле бир күнү ушинтип автоунаа утуп алсаңыздар, кандай сонун. Анан ким автоунаа утуп алса дагы, мурдасында биздин таксопаркта иштегендерге кой союп берген. Бул жолкусунда дагы ким утуп алса, суранабыз. Еламан. Майлайбыз дегендей. Салдыңбы? Конечно. Биринчи сол. Жактар жардам берип коелу эми аларга. Мен бир акча. Экен, Мирлан, салыш керек. Музыка коюп койсоң. Музыка коюп койсоң. Музыка коюп коеюн, эме болчу, салып койгучак. Тилек. Мурда ким автоунаа утса, кийинкилерине дагы катыша берет. Ал эми бакысына жазып койгону, кийин дагы утуп алышы деле мүмкүн. Ал Кудайдын буйруганы. Ким көп иштесе, анан көп такси кылса, ошолорду кошобуз деп биз ошондой шарт койсок, анда туура эмес болуп калат. Себеби баягы иштеп жүрө берип, алардын жолдо кырсык болуп калса, ошого да себеп болуп калышы мүмкүн, толук түрдө себеп болуп калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан көп иштегенге деп кылган жокпуз. Болгону бир айда 15 күн иштесе, ошол катар номерге кирет. Лотерея номер берилет, кыскасы, ошол адамга. Анан лотерея харам деп коет. Ооба, харам лотерея. Бул болсо сатылбайт. Ар бири 2000 сом, 5000 сомдон билет ойнотуп, анан сатып кылган жокпуз. Болгону Заман таксопаркында иштеп эле бир күнү бактысына туура келип калса эле утуп алат ошол, достор. Музыканы Мына акыркысынын өзүн салып койдуз. Аха. Мынакей. Звуктарды өчүрөбүз. Урматтуу туугандар, бул жака карап койсоңуздар, бул жакта ошол биздин Заман таксопаркында иштеген ошол 500гө жакын адамдын 65и гана катталды, кошулду. Себеби ошол 65и гана бир айда 15 күндөн иштеген. Араңыздарда барыңыздар бар экенсиздер, ийгиликтерди каалайбыз. Азыр болсо катар номерден ала берем. Кимге азыр кимдин аты чыкса, ушул видео регистраторду утат, Кудай буюрса. Бисмилла деп туруп, аралаштырып туруп баштайбыз. Биз сөз бергенбиз, ошон үчүн, достор, 65 адам болсо дагы автоунааны ойнотуп жатабыз. Кудай буюрса, дагы көбөйөбүз. Ошондо дагы башка белектерди дагы кылабыз, кайрымдуулук иштерди дагы кылып турабыз, Кудай буюрса. Ошон үчүн биздин катарга кошулуңуздар. Бисмилла, биринчи. Видеорегистратор. Видеорегистраторду. Так. Бул жерде 49-номер бар жокпу? Араңыздарда Ирзакулов Жанышбек дейт. Ирзакулов Жанышбек. Бар жокпу араңыздарда? Арасында биякта жок экен. Сизди куттуктайбыз чын жүрөктөн. Ушул видео регистраторду утуп алдыңыз. Утуп алдыңыз. Машинаңызга коюп койсоңуз дагы сизге көп жардам берет. Анан ошол таксопарктын адистери менен байланышып, сизге өздөрү чалып алып келип берет. Түз эфирден көрүп жатсаңыз да, чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эгерде тааныштары көрүп аткан болсо, чалып сүйүнчүлөп койсоңуздар болот. Кол чаап, кол чаап, ким кол чаап турса, ошого машина чыксын десең, а? Экинчиси кетти. Мени жаман көрбөңүздөр, э. Мен баягы лотерея алып аткан адамды жаман көрүп калчу эле го мындай. Бул бактыңыздарга жараша жазылганы. Экинчи видеорегистраторду 54-номердеги Тажибаев Эрзатбек утуп алды. Бар араңыздарда жокпу? Бияка келгендер пока чыга элек. Экинчи видеорегистратор менен Мирлан, ал могун катар өзүнө коюп койгула. Жазып алгыла. Жазып алгыла. Үчүнчү видео регистратор кетти. Мынакей, буюрса, үчүнчүнү ачып атам. Мен толкунданам го. 53-номер, Султан уулу Курсант дейт. Султан уулу Курсант. Сизди да куттуктайбыз. Мындай, мындай, а? Айта бергиле, айта бергиле. Болду, болду. Силер эмне десеңиздер ошо, мына аралаштыр дедиңиздер. Болобу? Мынакей. Төртүнчү видеорегистратор кетти. Кудай буюрса, кимге туш келип калат экен? Аха. Так. Ким экен десең, а? Төртүнчү. Төртүнчү. 16-номердеги Зулпукаров Каримкул дейт. Мынакей. Канаке? Келиңиз. Сиздин иниңиз, э? Ооба, эки иним бар берди. Куттуктайбыз. Рахмат. Сизге да машина чыксын, э? Мынакей. Рахмат. Ооба, мурдагысында дагы келбей туруп эле утуп алган Азирет деген автоунааны. Азыр дагы келбегендерден эч кимге чыга элек. Ошондуктан бир аз тынчыраак турабыз, туугандар, эфирге мешать этпей. Эфирдегилер жазып атат, эмне эле ызылдап атасыңар деп. Ал эми кийинки болсо бешинчи болуп калабы? Бешинчи. 17-номердеги Исраилов Алмазбек дейт. Исраилов Алмазбек. Араңыздарда жокпу? 72 адам болчу, 65 адам калды. 15 күн толук иштесеңиз, бир айдын ичинде максимум болот. Кийинки видеорегистратордун жеңүүчүсүн аныктайбыз. Бул жакта чыкты азыр. Так. 9-номердеги Бөрүбаев Ийгилик дейт. Ийгилик. Араңыздарда жокпу? Ал дагы келбептир. Куттуктайбыз. Жеңүүчүлөрдү чын жүрөктөн куттуктайбыз. Дагы 4 бул жактагы белек калды бизден. 4 видеорегистратор калды жана ошондой эле бир автоунаа. Honda Civic автоунаасын койгонбуз. Негизи биз 10 Fit дегенбиз. Болушунча жакшы автоунааларды алганга аракет кылып атабыз. Азыр болсо кийинки жеңүүчүнү алсак. Так. Инстаграмдан дагы, YouTube'дан. 62-номердеги Кубатов Талантбек дейт. Кубатов Талантбек. Чын жүрөктөн куттуктайбыз. Түз эфирден көрүп жаткан мекендештер, таксиде иштеген мекендештер, бир туугандар, тааныштарыңыздар болсо, Ушул видеолорду жиберип койсоңуздар, аябай жакшы болот. Аларга дагы мүмкүнчүлүк, бизге дагы жардамыңыздар болот демекчимин. Кийинки жеңүүчү 35-номердеги Тажиматов Алымбек дейт. Бул жерде жок экен ал дагы. Экөө калды. Эки видеорегистратор калды. Андан кийин, Кудай буюрса, автоунааны ойнотобуз. Автоунаанын сүрөтүн даярдап койгон телефонго. Бияка алып кире албайбыз, ошондуктан сиздерге сүрөтүн көрсөтөбүз, сыртта турат. Тогузунчу жеңүүчү менин колумда турат азыр. 46-номердеги Рысалиев Айбек дейт. 10- видео регистратор. 10-ну аныктайбыз азыр. Андан кийин автоунаа калат, достор. Так десең, а? 29-номердеги Мамотов Өмүрбек. Куттуктайбыз, э. Куттуктайбыз. Алла ыраазы болсун. Баягы негизи адамдын ичинен ойлонот го ошо, сизди утуп алса экен деп ойлонуп аттым эле. Себеби башында келип жакшы ийгиликтерди каалап, жакшы сөздөрүңүздөрү арнадыңыз эле бизге. Эми анан өзүм алып чыга албадым, колум тааныган жок эми, Кудай буйруп койду, э. Куттуктайбыз, э. Иштерге ийгилик. Баарыңызга рахмат. Бар болуңуздар. Эми так. Биздин Honda Civic автоунаасы калды. Азыр бул жакта ушул аз гана адам бар. Ошолордун арасынан, Кудай буюрса, жакыныраак келип тартып койсоңуздар, ушулардын арасынан бирөө Honda Civic автоунаасын утат толук түрдө, Кудай буюрса. Биздин Заман таксопаркына кошулуп, сиздер дагы байгелүү болуңуздар, келиңиздер. Ал эми машина болсо азыр бул жака мына караоке бардын ичине алып кире албадык. Бу жака эчтен батпайт экен, ошондуктан могу сүрөтүн көрсөтөлү. Сыртта күтүп турат сизди. Сатып бересизби же кайра айдайсызбы, доставка кыласызбы, таксовать этесизби, ал өзүңүздүн ишиңиз. Кудай буюрса, мынакей. Эмне кыласыздар? Аралаштырып бересиздерби же кандай кыласыздар? Же ким бирөө, башка бирөө алып берсин болбосо. Ала берсинби? Ооба. Куртканы чечип туруп, мындай жеңди көрсөтүп туруп анан алып бериңиз эле. Мен да ишенбей калбайм десеңиз. Автоунаа азыр мындан кийин автоунаа уткандан кийин эфир бүтөт. Эфир бүткөнгө чейин айта кетейин, кийинки автоунааны дагы 10 видеорегистраторду, Кудай буюрса, жаңы жылда ойнотобуз сиздерге. Ошондуктан биздин катарга келиңиздер, Заман таксопарк менен бирге болуңуздар. Болгону бизде 2% каралган, 2%, пайызы да көп эмес. Анан путевой листтер акысыз, акча чечип алууда дагы көйгөйлөр болбойт. Анан эң ишеничтүүсү, ошол мен эфирге өзүм чыгып аткандыгым, мен өзүмдүн таксопаркым болгондуктан өзүм келип, ошо ишеничтүү болсун деп атайын Кыргызстандан келип, ушул Москвага келип, ушул эфирди уюштуруп жаткан кезим. Ошондуктан кийинки келгенде дагы башка шаардагылар келе албаса, жок дегенде Москва шаарындагы биздин такси кызматында иштеген мекендештер, өзүңүздөр да келсеңиздер жакшы болот. Себеби көрсөңүздөр андан да жакшы болот. Анан биз дагы ошондо бат-баттан келип турабыз дегендей. Анан бир айда 15 күн иштесеңиздер болгону ушундай автоунаа утуп алышка толук түрдө мүмкүнчүлүк аласыздар. Келиңиз, анда эмесе сиз жеңди түртүп туруп бир неме кылбайсызбы? Азыр бул жерде 15 күндөн ашык иштегендерди текшерип бүткөнбүз, текшергенбиз. Аз ким утса, ошол автоматтык түрдө машинаны, автоунааны утуп алат. Утуп алгандан кийин, Кудай буюрса, Заман таксопаркында иштеген жалпы мекендештерге өзү бүгүн, Кудай буюрса, ким утса дагы кой союп, баарын сыйлайт. Андыктан кеттик. Аралаштырып бүттүм. Биякта байкебиз алып берсин. Колду бир мындай көрсөтүп коюң бияка. Таза. Бирөөнү алайын. Бирөөнү алыңыз. Жакын тартып тургула. Мындай бассаңыз. Мындай кылып бассаңыз. Сүрү бар экен аябай. Сүрү бар экен. Жаман көрбөгүлө. Кана, бериңизчи. Өзүң эметип кой. Бул жерде барбы жокпу? Мындай тааныбайсызбы бул адамды? Бул жерде барбы жокпу? Жок, бул жерден тааныбайт экенмин. Болду. Так. Экинчи автоунааны 19-номердеги Калысбек уулу Байболсун утуп алды. Байболсун. Красавчик. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз. Кандай сонун, э? Кандай сонун. Ишенген эмесмин, бирок. Жөн эле кызык болуп коюп. Мына алып берген акама менен лично 2000 сом азыр. Болду. Колду жакшы экен. Ключ каякта, ключ? Автоунааны чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул Кудайдын буйруганы, аябай кандай десем, мен дагы толкунданып атам чындыгында. Мен дагы ушундай байгелерге жокмун да негизичи. Бул дагы Кудайдын буйруганы. Ошондуктан мына Honda Civic автоунаасы, документи бар, баягы оформление жактан эч немелер жок. Бүт баары, кааласаң сатып бересиң, кааласаң таксовать этесиң. Сага ийгилик. Анан кандай толкундануулар, нелер болду? Мекендештер чакырасыңбы? Болуп атат. Мен баягы сиздин мурунку видеоңузда ойнотупсуз. Инстаграмдан сизди көрдүм дагы, анан жакшы эме экен, мүмкүнчүлүк экен деп, анан сразу эле катталган болчумун да. Ошо 3 ай болуп калдыбы ошондо. Ооба. Ошо катталганым жакшы болуптур. Эмеден эле катталып койдум эле. Сонун, сонун. Каяктан өзүң, каяктан болосуң, каяктын кулу болосуң? Өзүм Оштун Кара Кулжа районунун Тегерек Саз айылынан болом, Сары Булак айыл өкмөтүндө. Ошо калган мына Москвадагы бүт таксиде иштеп жүргөн досторго, туугандарга, өзүбүздүн мекендештерге ийгилик. Ушул Заман таксопаркка катталып, оюнга күбө болуңуздар. Дагы шанс көп. 10 машинадан 2өөнү эле араң уттук. Болду. Кудай буйруса. Жакшылар акаларыма дагы насип кылсын. Ооба. Мына Байболсунга эгерде тааныгандар, туугандар, кошуналар, классташтар, дос, душмандары чалып билсеңиздер болот, чын эле утуп алдыңбы, неге, кандай шарттар болду дегендерге чалып сурасаңыздар болот. Жана ошондой эле биздин Заман таксопаркына кошулам десеңиздер, ушул төмөндөгү номерге чалып кошулуңуздар. Ушундай байгелүү болуңуздар. Чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ключ колуңузда, э? Чоң рахмат. Мына жеңүүчү эме кылат, кой союп сыйлайт деди эле. Обязательно муну сүйлөшүп, кеңешип сиздер менен. Кайсы күн ыңгайлуу болсо мен кылып берем баарын. Бүгүн? Бүгүн болсо бүгүн кыла беребиз. Болду. Бүгүн Кудай буйруса, жалпы Заман таксопаркындагы бир туугандар баары биргеликте дагы ынтымакты күчөтүп, ошол Байболсундун коюн жеп отурушуп, анан дагы кийинкилерге пландарды кылабыз. Барыңыздарга ийгилик. Эфир менен биз менен бирге болуңуздар. Кудай буйруса, мындай автоунаалар дагы көп ойнотулат. Алдыда кайрымдуулук иштерди дагы кылганга ниет кылып жатабыз, концерттерди кылганга ниет кылып жатабыз. Ошондо биздин Заман таксопаркында иштегендерге дагы көптөгөн жеңилдиктер болот. Дагы сюрприздер көп алдыда күтүүдө. Бар болуңуздар. Чоң рахмат. Эфирди жыйынтыктайбыз.